Алтын Ордо конушунан 5 соток участогу менен 220 квадрат болгон ушул эки кабаттуу особняк сатылат. Кызыл китеп, техпаспорт, баардык документтери бар. Участоктун размери: көчө тарабы 21 метр, арка тарабы 23 метр. Правильный форма, көчөлөрү болсо кенен, газ болсо бар, туугандар. Чыксаңыздар эле бул жака, туугандар, Профсоюзный көчөсү, туугандар. Азыркы учурда асфальт жумуштары болуп атат, 1-2 айдын ичинде бүтүп калат. Профсоюздан киргенде биринчи, ал эми экинчи там болот. Локация сонун жерде, туугандар. Профсоюзный бүтүп кала турган болсо, ылдый көздөй авторынокко зуулдап чыгасыздар, ал эми өйдө көздөй болсо, өзүңүздөр билесиздер, Кудай бергенге барасыздар. Ал эми бул жер Гоголя көчөсү, асфальт болуп калган. Өйдө чыга турган болсоңуздар, Кара Балта, Бишкек жолуна барып каласыздар. Мынакей, үй болсо эки кабаттуу, 220 квадрат метрди түзөт. Подвалы болсо 30 квадрат, эки комната. Көмүр жагып үйдү жылытып бересиздер, газ менен дагы жылытсаңыздар болот. Үйдүн астында болсо брусчатка төшөлгөн. Үй болсо 1,5 кирпичтен салынып, сыртынан утепление болуп, мына мощный кылып туруп, фасад жумуштарын бүтүрүп койгон. Ощущенияларын карап, туугандар, менен мощный болуп жылтырап турат, келип жаша деп турат, туугандар. Ушул жерге нормальный кылып туруп бир навесиңиздерди салып аласыздар дагы, үйдүн аркаларына болсо өзүңүздөр ошокканаңыздарды, андан тышкары склад, майда чүйдө сала турган нерсеңиздерди салып алсаңыздар болот. Үйдүн ичинен сиздерге көрсөтөйүн, биз менен болуңуз. Үйдүн ичине кире турган болсок, туугандар, көрүп турасыздар, мощный болгон дизайнерский ремонт бар. Киргенде эле асты болсо кафель болгон, кафель болсо теплый пол, ар бир комнатага вытяжкалар орнотулган. Бул жерде чоң болгон күзгү, туугандар, өзүңүздөр каранып туруп, анан үйдүн ичине кирип кетересиздер. Бул жагында чоң болгон холл, ощущениялар болсо орнотулган, туугандар. Бул жак бетинде болсо санузел, санузел дагы эле мощный болуп жасалган. Бул жерге душевой кабинаны өзүңүздөр кое аласыздар. Аристондор болсо ошол эле, мынакей, унитаз, раковиналардын баардыгы турат. Үйдө турган ушул салган эмеректердин баардыгы кымбат и качественный жасалган экен, туугандар. Көрүп турасыздар, мынакей, холл турган жердин баардыгы теплый пол экен. Оң жак бетине кире турган болсок, мынакей, бул жерде бир спальня, көрүп турасыздар, ата энелер үчүн спальня. Ушул жерге спальня гарнитуруңуздар турат. Экөөңүздөрдүн эки жак бетке розеткаңыздар, мынакей, ощущениялар. Ушул жерге чоң бир телевизоруңуздар кое аласыздар. Потолоктору болсо бийик, эшиктери дагы качественный, кымбат эшиктер коюлуп туруп, туугандар. Негизи могул эшиктерди билесиздер, кымбат турат да, баасы бери жагы эле 20 000 сом тегерегинде турат болуш керек. Зал болсо кенен, залына бери жагы эле бир 35-40 киши коноктосоңуздар болот. Потолоктору болсо бийик, люстралардын баардыгы коюлган. Мынакей, обойлору аябай жакшы, мыкты обойлор чапалган экен, кымбат обойлор, туугандар. Андан тышкары, мынакей, бул жак бетке кире турган болсок, бул жери кухнясы, кухнясы дагы аябай кенен. Ушул жерде кухня гарнитуруңуздар турат, туугандар. Кухнядан дагы ушундай барный столик жасап коюптур. Ушул жерге мындай отуруп алып, жакшынакай кылып компот ичип отурганга дагы сонун экен, эки кишигечи аябай жакшы болот. Ушул жерге кухня гарнитур кое аласыздар. Асты болсо, мынакей, теплый пол, туугандар, аябай жакшы ремонт болгон экен. Бул жерде болсо ТВ зонасы. Ушул жерден, мынакей, экинчи этажга көтөрүлүп кетебиз. Лестницалардын дагы мына капталдарында ощущениялар, жарыктандыруулары аябай сонун койгон экен да. Үйдө ремонт аябай жакшы, туугандар. Бул ремонтту элдин баардыгы жакшы көрөт. Карагылачы, келип эле жашоону баштай бересиздер. Үйдө турган материалдардын баардыгы кымбат, ушул ламинаттын да кымбатын койгон экен, туугандар, калыбына. Бул жак бетинде эки санузел бар экен, туугандар, үстүнкү этаждан дагы. Бул жерде болсо, мынакей, душ, көрүп турасыздар, бул жака дагы аристондор коюлган экен, мына кафелдер, сонун кафелдер коюлган. Андан тышкары, мынакей, бул жерде болсо унитаз коюлуп турат. Унитаз менен кошо, мынакей, раковиналардын баардыгы турат. Аябай жакшы, ар бир комнатада вытяжкалар орнотулган, абдан сонун, баардык дизайн менен жасалган экен. Бул жак бетинде болсо, мынакей, бир спальня. Карагылачы, спальня аябай кенендиги өзүнчө эле залдардай го. Бул жерде дагы ушундай көргөндөй эле спальня гарнитур койгонго дагы сонун кылып туруп, фон менен жакшы жасаптыр. Аябай сонун, потолоктору бийик. Үй болсо 220 квадрат метр түзөт. Документ жактан эч кандай проблема жок, келип эле жашоону баштай бересиздер. Бул жерде дагы бир спальня, туугандар. Ар бир комнатада, мынакей, вытяжкалар орнотулган. Үй көгөрбөйт, үйдөн сасык, жаман жыттар сыртка чыгып турат. Бул жерде дагы бир спальня, ушул жерге спальня гарнитурстары турат. Ощущенияларына кошо койгон экен, розеткалардын баардыгын койгон. Бул жерде болсо сонун болгон, мынакей, чоң телевизор коюп коесуздар да. Ал эми бул там, туугандар, 5 соток участогу менен 220 квадрат метрди түзөт. Баасы болсо, достор, 195 000 долларды сурап жатат. Если реальный клиент болсо, мен баасын дагы түшүп берем дейт. Хозяин менен түзмө түз сүйлөшөсүздөр. Хозяиндин номери болсо 0704 60 70 40, 0704 60 70 40. Дагы бир номери 0706 215 115, 0706 215 115 номерине кайрыла бериңиздер.